Все хорошо, все хорошо. Вот такое всё. Прошло буквально каких-то 100 лет, и время поменялось настолько. Раньше, если у человека была машина, но было очень много лошадей, ему завидовали. Прошло 100 лет, сегодня завидуют тем людям, у которых есть лошадь. Потому что машины есть у всех, а содержать сегодня лошадь, извините меня, это недешево. Это многоуважаемый Кыяс. На просторах интернета вы наверняка видели, когда Хабиб Нурмагомедов приезжал к нам, поздоровался с нашими членами команды национальной сборной көк бөрү. И вот момент такой был, кто-то с ним поздоровался, и он такой, а оператор наш обязательно вставит этот в кадр. Кыяс мой друг. Мы давно знакомы. Вы же все знаете Манаса Ниязова. Кыяс — это его старший брат. Мой друг, мы давно друг друга знаем, знакомы. Кыяс, у него есть команда, называется «Достук». Команда по көк бөрү, ну, можно сказать, член национальной сборной. Кыяс бей, дорогой мой, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Атың жөнүндө айтып берчи. Ай, прям өзүңө мындай жараштуу ат экен да, знаешь, мындай. Толпа кирип эле мындай баарын мынтип түртүп сала турган ат экен да. Бул ат жөнүндө айтып бере турган болсок, кайманын аты Султан. Султан. Ооба. Канча жашта? Азыр 5 жашта. Эки асы ошондо. Эки асы. Бул билишимче 1 жашында келген Кыргызстанга. Ошол мен өзүм бул Кудурет деген досумдун аты болгон. Сатып алдым алардан. Бир жыл Кудуретте жүргөн маалда бир жыл чаптым өзүм. Бул Улакта. негизи аламан улакка. Аламан улакка, аламан улакка чаап жүрдүм. Бүлүкпү, э? Жок, бул Додонун аты да. Торпок улак деп коебуз ошонун. А, түшүнүктүү. Ошол азыр өзүм сатып алып, өзүмдүкү. Мен өмүр бою мектеп учурунда, эми жайлоодо өскөн бала, атты ушу көрүп эле ушундай бүт машиналарын сатып эле, азыр акчаңды алып келип эле, баасын сурабай эле алып кетким келип калды да. Ушундай өтө мындай, айбай, өтө мощный экен, машалла. Алла тааланын кандай берекеси, э, карачы, чекчейип турганын. Менин боюм 1 метр 85, мына. А сени менен, сен жакын турсаң, прям момундай тептегиз болуп калат экенсиңер экөөңөр. Бирок орусча айткандай, вид имеет экен, э. А труба, грозный вид у него, альхамдулилля. Каяктан келген бул? Бул эмеден, Польшадан келген. Польшадан. Сласка деп коебуз, породасы сласка. Кышы бою чаап чыктың? Ооба, өзүм чаап чыктым. Дайындап атасың? Ооба, дайындап атабыз. Өзү эле тура берет экен, э, чекчейип. Жоош бул мүнөзү. Мүнөзү сонун экен. Негизи менин мүнөзүм жаман да. Анан ар бир эле ат жакындата бербейт да өзүнөчү. Анан азыр жакындап, сылап сүйлөшсөм, жакшынакай туруп берди, кучактап да койду бир аз болсо дагы. Мындайынан көрсөтсөң, азыр көрсөттүк да. Кыязбек, айтчы, ушундай атыңдан канча бар? Чын эле айта берчи. Дагы экөө бар. Ушундай чекчегендер? Я так понимаю, ты сейчас показал, приоткрыл, да, вот так вот. Самый-самый простой, да, сейчас показал, наверное? Баары жакшы, аттын жаманы болбойт. Ай, туура. Ушул жоопту күткөнмүн. Бирок көрүнүп турат. Он уход видит, да? Он и кушает хорошо. Альхамдулилля. Бунун Надыр деген иним бар, ошол жакшы карайт. Да? Ооба. Бирок көрүнүп турат. Көрүнүп турат. Атты сиз карайт окшойсуз, э? Ия, ушул иниңби? Ооба, ушул. Машалла. Э, карачы, айланайын, ай, кандай чекчеген, ай. Эми Кудайым буйруса, Алла Тааланын берекесин берсе, ушу сага окшоп байып, анан кийин атты багат башы. Амин, амин, досум. Иншалла. Насип кылсын. Кыяс. Негизи могу мал жанды түшүнгөн адамды. Ошонун жанына туруп сүйлөшүп, кандай бир аңгемелерди сүйлөшүп, ошол маалда кандай бир сезим болот да. Эмнеге дегенде, адам менен могу малдын ортосунда кандай бир, я не знаю, орусча айтканда, какая-то магия, что ли, есть. Сразу мен эми жайлоодо өскөн баламын да. Эме, сразу кандай бир чувствую себя в своей тарелке дегенде сенин жаныңдачы. Болду. Я мое, посмотрите на вот эти руки, япона матушка. Хабибтин колун ушу менен баскансың да. Кыяз, вот ачык эле айтайынбы, вот я тебе сейчас по мужскому, по белому завидую. Клянусь, я очень хочу достичь того уровня, чтобы иметь возможность построить сарай и содержать вот таких лошадей. И когда весь этот мир и все эти люди надоедают, чтобы прийти, своего коня вот так вот взять, дайындап, чаап, бир сыйра. Теперь я понял, почему ты сюда переехал. А ты, я тебя понял. Короче, это тебе психолог не нужен, да, я так понял? Кыскасы, аттын үстүнө чыгасың го, эч бир проблеманы ойлонбойсуң да. Мени көп эле адам сурайт да: «Байке, эми ак көңүлсүз, көп адамдардан жедиңиз, туда сюда деп. Анан я говорю, у меня такая фраза есть: «Я устал разочаровываться в людях, поэтому я очень люблю лошадей». Ооба. Алхамдулилля. Кыяз, большое спасибо тебе, чоң рахмат, честно. Сизге да рахмат. Вот этот день прошел не зря. Я настолько зарядился вот этой Рахмат. энергией. Это прям спасибо. Рахмат. Спасибо. Свое разрешение, мы поедем.